Чоң жөндөм боюнча балдар кыйналат экен. Биринчиси, балдар укканын түшүнбөй атат. Укканын, класста 30 бала отурат, 20 бала отурат, мугалим сүйлөйт, кайтып сураганда үчөөү жооп берет, калганы жооп бере албайт. Себеби угуп түшүнбөйт, биринчиси. Экинчиси, китепти окуганыны түшүнбөйт, китепти окуй албай калып атат. Үчүнчүсү, көргөн нерсесинен маалыматты алып, ой жүгүртүп, көргөнүнү түшүнбөй калып атат, эсеп жүргүзө албай атат. Булар үчөөү, бул муну мындай дейт, билим алуунун фундаменттери дейт. Буларды эгерде биз калыптандырбасак, анда балдар кыйналып калат. Азыр кнопка менен баардыгы мындай бармак балдары деп коет азыр. Бармак балдары. Бармак балдары деп коет, манжа балдары. Мелкая моторика, жазганда мээде 80 миллиардтан 100 миллиардка чейин нейрондор бар экен. Бул ойлоо, түшүнүү, ой жүгүртүү деген ошол нейрондордун ортосунда байланыштардын пайда болушу экен. Жазганда ошолор ойгонот, окуганда ойгонот, баарлашып, сүйлөшүп, суроо жоопко катышканда. Биз азыр мына ошо үчөөү четтеп калды.